Депутаттардын өкмөткө жиберген суроолоруна жооп берүү мөөнөтүн кыскартуу боюнча сунушка президент каршы пикирин билдирген. Депутаттын макамы тууралуу мыйзамда буга 30 күн убакыт берилген. Ал эми жарандардын кайрылуусун кароого өкмөттүк мекемелерге 14 күн каралган. Депутаттар бир эле учурда мыйзам чыгаруучу, көзөмөлдөөчү жана эл өкүлдөрү болуп 3 функцияны аткарып жаткандыгын эске алып, алардын суроолоруна жооп берүү мөөнөтүн да 14 күнгө кыскартуу сунушу айтылган эле. Бирок мындай учурда өкмөттүк мекемелер тарабынан берилген жооп сапатсыз болуп калат деген жүйө менен мыйзам долбоору мурунку эле редакциясында калтырылмай болду. Бул сунуш депутаттардын көпчүлүгүн ынандырганы менен президенттин каршы пикирин билдирүү үчүн юстиция министри келгени суроо жаратты. Эмне үчүн юстиция министри баяндамачы болот президенттин каршы пикирине? Экөө бул эми өкмөткө тиешелүү министр. Ал эми бизге каршы пикирди өзүнүн укугунан пайдаланып президент берип атат. Эмне үчүн президенттин өкүлү баяндамачы болбой юстиция министри болот? Эми президент каршы пикирин жөнөткөндө өзү чечет, кимдин сунушу менен каршы пикир иштелип чыгып атат. Ошол мыйзам келгенде кол коюуга өкмөт дагы кайрылган болчу президентке каршы пикир бергиле. Себеби биз эч кандай үлгүрө албайбыз ушул кыска мөөнөттө жооп бергенге. Ошон үчүн сунушун колдоп туруп өкмөттүн представителине жүктөдү. Бирок мындай жооп эл өкүлдөрүн канааттандырган жок. Себеби мыйзам долбоору буга чейин бир нече комитеттерде жана парламенттин жалпы жыйынында каралып, депутаттардын көпчүлүк добушу менен кабыл алынган. Анын үстүнө өкмөт мүчөлөрүн депутаттар шайлайт. Мындан улам мамлекет башчы жиберген пикирди президенттин аппараты же анын өкүлү алып чыгуусу керек эле. Же жок дегенде документ кандайдыр бир нормативдик акт менен тастыкталууга тийиштешет депутаттар. Президенттин возражениясы болсо, президенттин өкүлү өзү айтсын да, өзү айтыш керек. Мунуңузга мен толук кошулам. Анткени муну биз өзүбүздүн регламентке, азыр жанагы регламенттеги бир кемчиликтерди толуктоо деп комиссия түзүп атпайбыз. Ошо комиссияда мына президенттин өкүлү менен чогулуп баарыбыз карайлы. Ал эми мурун Данияр Ильич убагында ошол өзү чыккысы келбей, ушул традицияны, бул да традиция болуп калганда, өкмөт мүчөсү возражение президенттен эми мыйзам бузуу традициясы деп атайын. Жогорку кеңештин токтому менен бекитилген, спикердин колу коюлган 3 окуудан өткөн мыйзам долбоорун артка жөнөтүш үчүн будьте любезны, указдын баркы кетпейт. Указ менен эле каршы пикирди жөнөтсүн. Вот ошондо биз обязательно карайбыз. Мунун шарданы менен буга чейин айтылбай жүргөн сөздөр айтылып кетти. Бизде мыйзамдарда көп карама каршылыктар бар дешет депутаттар. Алсак, айыл өкмөт башчылыгына талапкер 3 жылдык тажрыйбасы жок болсо кызматка алынбайт. Ал эми премьер-министр болуу үчүн жогорку билим тууралуу диплом жана 22 жаштан өткөнү гана жетиштүү. Мындан улам мамлекеттик бийликти тартипке салуу керек дешет депутаттар. Себеби чаржайыт мыйзамды айланып өтүүгө оңой. Мындай кырдаалды айрым аткам